Бабалардан калган улуу мурас кымыз соорунун алтынчы кезектүү үйүлүшү бүгүн мен баштадым. Мындан кийин дагы уламдуу башталат. Ошого туугандардан, алыстан келип берген баардык конокторго рахматымды айтам. Сарколдон, Улучаттан, Артыштан келген туугандарга баардыгыңарга рахмат, эл журтка рахмат, көпчүлүккө рахмат, апаларга, жеңелерге, эжелерге, карындаштарга рахмат. Неме, жак сарпай бала тартып алалы. Жүрөк, урматтуу баардыгыңардын келип бергениңерге көптөн көп рахмат. Алыс дебей, ысыкта кыйналып, арып, чарчап келдиңер көпчүлүк. Бизге келип бергениңерге менен көптөн көп рахмат, кайра кайра рахмат. Рахмат сиздерге дагы. Узунтан бери карай желеги кулунун байлап, тамчы тамчы жылкы сүтүнү көлдөй көйкөтүп, үч оодандан конок чакырып, элибиздин эзелтен эле мыймандос, кең пейил, кол ачык, өзүнүн колунда эч нерсе калбаса мейли, конокторду сыйлай билүүдөн турган асыл муралды көз алдыбызга кайра жаңырттыңыздар. Анда бүгүнкү кымыз майрамын өткөрүп жаткан Турсуналы агам менен Патима эжемдин тууган уруктары, балдары, кыздары, эже сиңдилери, ушулардын азыраак урмат сыйы бар экен. Келип урмат сыйыңыздарды билдирип алсаңыздар болот.